Кечээ конокко барсак, Асель курбум мынтип айтты да: «Дубайдан мага масло ши келбейт белеңер? Масло ши прям аябай жакшы увлажнять этет экен, аябай сонун экен, прям бетим аябай влажный, сонун болуп калды». Мен айттым: «Аселя, масло шины көпкө чейин колдонгон болбойт», — десем, «Эмнеге?» — дейт. «Ой, кел, биздин заводдо бир чака, килдеген чака масло ши турат, масло карите деп коет. Масло чын эле сонун масло, прям твердый болот, такой сары май болот да, сары майга окшогон. Аны бетке сүйкөсө, действительно бет нымдабышат. Бирок минустары кандай, плюстары кандай? Бул кремди, ой, бул майды биз косметикага кошобуз. Бул май эмеден жасалат, атайын ошол өсүмдүктөн жасалат. Курамында бизге, терибизге керектүү эпидермалдык барьерди калыбына келтире турган олеиновая, стеариновая, линолевая, жемиш кычкылдары бар, ненасыщенный жирный кислоталар бар. Бирок көпкө колдонсо, мисалы, масло шины сүйкөдүңөр, жартысы сиңбейт, окисляться этет, ачып кетет, жартысы сиңип барып, терини козгойт. То есть аз аздан эриндерге, мына жерлер жарылып кеткенде, чыканактарга, жарылып, жанагындай раздражение, кургап, сыйрылып кеткен жерлерге аябай жакшы жардам берет. Үйдө турса, зыян тийбейт. А бирок бетке маска, крем катары колдонсоңор, териңерди бузуп салат, бетиңер өйдө сөйдө болуп калат, неравномерный болуп калат, бирдеме ызы чубардын баары чыга баштайт, кызара баштайт. Көпкө колдонсоңор, башында нымдабышып, анан тескерисинче кургай баштайт. Эмне үчүн кремде масло ши иштейт? Анткени эмульгация болот, то есть аябай майдаланат, атайын состав болот, суу менен кошулат, башка полезный витаминдер менен кошулат, жакшы сиңет полностью. Плюс еще жана мелкий эмульгация болгондо ачыбайт териде. То есть атайын антиоксиданттар кошулат, эмульгаторлор кошулат. То есть ал маслону иштеткенди билиш керек. В чистом виде масло иштебейт, ал только как жана жумшарткыч, кесилбеш үчүн, аябай суукта бетте мынтип, жана бет аябай үшүп кетет го, ошондо эле колдонбосоңор. А так в жизни как увлажняющий кремдин ордуна колдонуп болбойт, кыздар. Ошондой нерселерди билип жүргүлө, а то интернетте «Ой, масло ши укмуш» десе эле, баары ишенип, ошондойго ала берет.